Бүгүн аябай кызыктуу кишинин үйүнө келдик. Ушу Кыргызстандагы райондогу эмес, ушу Кыргызстандагы эле эң аксакалдардын бири, мына, Манап бабанын үйүнө келдик. Манап баба мына 92де экен азыр. Анан ушу бүгүн Манап баба, Кубаныч Кантөреев баба үчөөбүз ушу дин маек кылабыз. Кубаныч баба, мына абамын немелерин көрүп атасыз, альбомдорун. Албетте, мен көрүп алып таң калып атам. Еще сыймыктанып атам. Көрүүчүлөр деле таң калып атса керек. 92 жаштагы абам экен, мускалуу, нарктуу, көптү билген. Мына, сүрөттөрүн көрүп алып таң калып атам. Илгерки сүрөтчүлөрдү карасаң, мына бир 200, 300 кишини батыра алган фотограф барбы азыр, жокпу? Укмуш сүрөттөр. Көп нерселер, эми 92 киши башынан көп нерселер өтөт, көп нерселерди билет экен. Айрыкча биздин сыймыктуу кыргыз элинин уулу Исхак Раззаков жөнүндө жакшы информацияларды билет экен да. Абабыздан пока келип, сүрөттөрүн көрүп, ушундай бир Исхак Раззаков жөнүндө жакшы кызыгып жүргөн тарыхчылар болсо, абаны издеп таап, адресин бизден сурап алып, көп материалдар бар экен. Абабыз мындайча айтканда, бүгүнкү күндүн тирүү тарых экен да. Ошол. Ооба, эми мына сүрөттөр, мына жерде Эргеш Алиев генерал сүйлөп атат. Ушул сүрөттөрдөн баштасак, анан улап кетсек, кепти. Мына, Эргеш Алиевдин сүрөтү. Эргеш Алиев мына сүйлөп. Ошо Эргеш Алиев экен. Бул эмне болгон сүрөт, кайсы күн, бул кайсы окуя? Көрсөтүп койсоңуз сүрөттү. Мына. Эргеш Алиев генерал. Кулундагы Разаковдун музейи биринчи ачылгандагы мага келип, ушу Эргеш Алиев менен мынау генерал лейтенант ким эле? Самсалиев эмеспи? Экөөнүн түшкөн сүрөттөрү мына. Мына. Абабызда ушундай тарыхый сүрөттөр бар экен. Чогулган экен да. Ойбой, ана стадиондогу адамды көрдүңүзбү, стадиондогу? Мына Дастан Бердиев турат мына сүрөттө, Эргеш Алиевдин артында. Кийин аким болду, зам губернатор болду бул киши. Москвада алынган немелер, дипломдары ошол Москвадан келген. Бул эмне болгон окуя эле? Ушул окуядан баштайлы. Бул музейди өзүңүз салдыңыз. Музейди мен карыялар совети менен келишип туруп, ушу тарыхый, ушу элге өздөрүнүн немеси, инициативасы менен музей курганбыз. Үч этаж музейди ушул карыялардын өзүнүн чөнтөгүнөн акча жыйып, өз инициативасы менен өтүп кеткен менин агелерим немеси менен ошол неме курганбыз, музей. Музейде бир убакта бир бабабыз согуш жылдары согушка жардам деп 100 000 пул топтоп жөнөткөн экен. Ошонун Сталинден телеграмма келген экен: «Силердин 100 000 сомуңар менен бир танка курулуп, согушка кирди», — деп. Ошо танканы сурасак, Москвадан салып жиберди. Ошо танканын да сүрөтү ушул жерде турат мына. Москвадан ошо согуштун аягына чейин бузулбай, жарылбай Бул кызмат кылыптыр да ошо танка. Ошол частта турган танканы, даже ошол час өзү жоюлуп кеткен экен. Ошо частта акыркы турган танканы биздин немеге жөнөтүп жиберген. Азыр онун сүрөтүн Лейлеке. Лейлеке келди. Анан Пролетардан алып, биз Лейлекке алып чыгып, азыр Кулумдун центрге, музейдин алдыга мен коюп койгонмун. Ошол танка турат азыр. Азыр бир жерде сүрөтү бар, азыр табам мен. Айтып бериңиз, табабыз анан. Анан кийин эми бул музейдин ошол башталышы, Исхак Разаков бир убакта, ал кишинин өмүр баяны, немеси мындай кичине башка бир немелер себеп менен жабылып калган эди. Аны кайра акталып, ал кишинин кылган эмгектери кайта жарыкка чыгып, ошол Исхак Разаков. үчүн үч этаж музей салып, сонун алдыга таңканы кошо койгонбуз. Бул Кулундук айыл өкмөтүнүн немесинде турат, территориясында. Бул 88-жылы баштап, 89-, 90-жылы музейди ачып, музейге 7 күн дегенде Кыргыз Республикасынын биринчи президенти шайланып, 7 күндө Аскар Акаев келип, ошол музейге гүл коюп, Исхак Разаковдун немесиге дуа кылып келип кеткен. Биринчи кадамын Исхак Разаковдун баскан жеринен баштайм деп, ошо президентибиз, биринчи президент келип, неме коюп кеткен, гүл коюп, арча тигип кеткен. Азыр анын сүрөтү да бар бир жерде, мына альбомдо турат ал кишинин сүрөтү да, ошо гүл коюп жаткан жери де турат. Мындан башка да көп окуялар болгон, баары ушул азыр биздин көп немелерибиз. Ооба, мына немелериңизди көрүп таң калып атабыз. Мыналарды карагыла, азыр мыяка коюң эле. Мынаны караңыз. Мына бул киши буну кантип, Кубаныч ага. Мынаны карасаңыз. Мыналарды ким ушундай кылып сактап жүргөн, кара. Жок, Мынаны ооба. караңыз. Таң калып Мен айтып атам го. Бул мынаны таң калып атам. Мынаны караң, мына бул СССРдин сыйлыгы экен, грамотасы экен, мынаны. Ол ошо. Приветственный. Бул неме? 72-жылкы. Бул жөн эле өзүнүн неме, письменный неме, онун немеси башка жерде азыр, мына жакта. Мынаны караң. Мына жигиттин гүлү болгон экен, аба. Мынаны кара. Жигиттин гүлү болгон экен. Мына. Ай ой. Жо, ар бир адам өзү өмүр жолу ушинтип жүрсөк кандай эми? Мынаны караң, эй. Мынаны. Мынаны караң. Ооба. Мынаны кара. Мен бир кызык нерсени таптым эми мына жерденчи. Мынаны караңыз. Мына бул чогулуштун токтому дейт. Мына токтомдордон бул кийинирээк экен. Мына шариковый ручка чыккандан кийин Мына, мынаны карасаң, мына абанын лично өзүнүн. Мына 80-жылкысы бар экен, еще 84-жылы. ВДНХ, Советтер Союзунун ВДНХ. Билесиң да, бул эң чоң сый да. Ошол жердин дипломун алган экен. Үй бүлөсү менен. Кыргызстандын, кыскасы, мына өздүк көркөм чыгармачылык боюнча ушул Советтер Союзунча экинчи диплом эме, степендеги диплом алган экен. Мына мындай ардак Ушул сакталып грамоталардан калыптыр, беш алтоо бар. Главный Муну кара. Баардыгы ошо. Булар кийинки, мыналар аябай кымбат болуп атат бизге. Мынаны караңыз, 72-жылкы экен мына. 72-жылкы грамота. Ансамблдин жетекчиси деп. Анан кийин мына жерде ансамблдин участниктери, көрдүңбү мына? Асангулов Умсунай дейт, Жапарова Авазбек. Калганы бүт бир туугандар. Калжигитов Гүлжан, Калжигитов Гүлсайра, Калжигитов Гүлбайра, Вот жээним. Калжигитов Саадат дейт. Саадат. Булар жанагы Кыздарым. Беш. Эң күчтүү нерсени ошо ВДНХга жөнөтчү. Ошол үй-бүлөлүк. анын тарыхын айтып атам го. Крайнем случае ошо лейлектин кулундулуктары муну тим эле кайра берип туруң аба деп, бүт баарын изучать этишибиз керек экен да. Кубаныч аба. Анан бул киши өтө көптү көрүптүр. Анан бул кишинин каягынан баштап, каягынан бүтүрүштү эле билбей атам азыр. Анан мыналарды караң, эми мен таң калганым. Бүт грамоталар, сыйлыктар, китептер. Мыналарды караң, Кубаныч аба. Мынаны сактап жүргөнүн караң. Ошону айтам да. Мынаны бизде эми оператор жок. Тетиги телефонду илип коюп эле мынаны караң. Бүт Мынаны баарын эме кылбай, а? Анан кийин дагы мынаны караң, ардак грамота дейт, черно белый, мынаны караң. Ооба. Район Илгерки. акими берген. Аким Илгерки, берген, кара. Буягына илгерки. ичидек бир топ бар мунун. Ичин ачың эле, ичини. Мына. Мынаны караң. Ай, мына. Онун ичинде толуп атат мунун ичинде дагы. Мунун ичи толтура эле грамота экен. Бүт эле грамота, мына. Ошолор баардыгы. Абам өзү кара. аябай порядочный. Ар бир Мына булар бүт нерсени эле грамота. ар бир нерсени мээнетте ошолордун баарын айтып атам го. Бөлүп бөлүп койгонмун. Анан дагы Ушул мынаны кишилердин поколениясынын Мынаны караң, газет 1981-жылкы, «Ленинчил жаш» дейт. Сүрөтүнү көргөндө мына ягын караң. Мынагын эле караң, мына. Мына баягы немелер чыккан экен газетке. Менин кыздарым менен шейде. Ооба. Мына. Семейный ансамбль менен ВДНХга Бар. Барыш. Газетти мен ошолордо ошо өзүнүн эмеси бар. Мында деле ошондой. Бул да газет экен, «Ленинчил жаш» дейт. Мында да ошол кыздар менен бир жерде турсам керек. А мына аялым жөнүндө жазган, бул энди ошол эненин бирдекеси да. Мына бул да Советтик Кыргызстанда, мына бул да менин балдарым менен турам, мына. Ооба. Мына жерде да ошол мен кыздарым менен, балдарым менен мына жерде ырдап турам, мына. Өзүңүздүн, э? Мына. Мына жерде да ошол ырдап турам, мына. Мына жерде да ошо газеттен, мына мындай газеттен толуп атат. Эми мунун баарын мен убагында алган эмесмин, кээ бир туш келип калгандары да. Ушу газеттердин баардыгыга чыгып, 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 ушул акырда мына мында кара, мына ошолор болсо, бул газеттер, бул баардыгы 88-, 87-, 86-жылдагы жазылган газеттер коюлган. Эскирип баардыгы азыр. Эми бул эми бир күн мен кеткенден кийин бир күн балдарымдын баарын отко жакса керек. Муну бир музейге койбосо Бул керек. Жок. Муну Музейге койсо болот эми. Муну керек болсо, чындыгын айтканда, Кыргызстандын музейине тапшырса болот. Мына Тарых музейине. шүрөгүлөрдү баары Тарых. Мына. Анткени ошол кездеги кишилер ушундай болгон. Исхак Разаковдун өтүп кеткен баласынын подписи менен койгон грамота. Неме? Альбомго жазган. Неме, кат. Каалоо жазган. Эркин Разаков дейт. Эркин Разаков. 88-жылкы ошол. 88-жыл музей бүткөн жылкы. Бул Эркин Разаков небереси болсо керек, э? Ушундай. Уулу өзүнүн. Катта. Өзүнүн уулу бар беле, а? Чоң уулу. Бир эле уулу бар да. Ол кишиден бала чака калдыбы анан? Мунун балдарын эми билбейбиз. Разаковдун бир уул, бир кызы бар ошол. Ошол уулу ошол. Кызы азыр бул жерде жүрөт. Мына ушул. Мынабу бүт ошо музейге жазылган отзывдар окшойт, а? О, бул музейге келген немелердин подписи менен жазылган Сиз ошол. бул альбомду алып калса берипсиз да, музей жабылып калганбы? Музей азыр эми бир жагын айтканда, мен мындай да, ушу музейди алып келип, бүт Разаковдун орден медалдарын менен ушундай кылып койдум. Бир жыл өткөндөн кийин ошо биздин ошо жердин раиси болуп, каттары исполком болду, анан кийин райком секретары болду дагы. Анын иниси районго неме болуп калды. Дом культуранын немеси, башчысы энди неменин, маданият бөлүмү. Маданият бөлүмү, а? Бүт урда орден медалди бияка берсин, ал жерде турушу мүмкүн эмес, райондо туруш керек деп туруп келди. Анан мен бербедим, экөөбүз талашып, анан энди райком секретарь. Сиз өзүңүз айрыңызга куруп да музейди. Музейди кайра курдуңуз өзү? Ушу таңка турган жаны дагы музей Кулунду, болот. Кулунду да, Кулунду да. Разаковдун өзү Кулунду туулуп өскөн жери? Кулунду. Разаковдун өзүнүн туулуп өскөн жери нары Лейлек. Себеби Кулунду бул Разаков кийин өзү барып туугандарга салып берген, өзү өчүргөн кийинки 55-жылкы жер. 55-жылы ошол жерге жаңы неме түшүп, айыл болгон. Канал чыгарган. Чыгарып берип, бизге неме деп Разаков анан ошол каналды чыгартып берип кетип, анан өтүп кетти. Ошол эми азыр музей турабы? Музей болуп Музей турат, музейдин ичиндеги көп нерселер онусу мунусу алып, мен ошо музейдин ичи Разаков сүрөтүн алгандан кийин, мына музей силердики, калганын ачып чыгыла деп туруп, бүт балдарым менен бияка көчүп келе берген таарынып. Ана чыны. Баягы пендечилик кетиптир да, разницасы жок болчу. Атай сиздин менен тал жерде тура берсе деле эч эмес болбойт эле. Онун алдыга ошо таңканы алып келип, таңканы да алегидей биздин райондон бир киши согуш убагында 100 000 неме налог төккөн экен. Сталинден неме келген экен, сен 100 000ңе бир таңка курулду, исполнить ваши просьбасы. Сенин сурооңду канааттандырабыз деген. Ошону менен шокатты жүгөрсөк, таңка бар деди, ошо таңканы салып жиберди. Поезд менен келди танка. Танка поездда келди. Коюлду да, мен койдум. Поездда келди танка. Поездда келди. Поездда келип, Пролетар деген бери ошо поездду түшүрдү. Анан эле катта неменин эле узун машинасыга 60 тонна алып келип, 102, 15 тонналык неме мен эки жагынан көтөрүп кое албады. Анан кийин ошо Өзбекстандын бир жерде 70 тонналык кран бар экен. Мындай эле узун мынтип эле алып келип коюп койду. Ол японский кран экен. А биздин эки кыргыз немени, республиканын эки 16 тоннадан немеси келсе, пырт пырт сразу. Эч ким. Неме, ошол район акими айтты: «Жерге эле мындай коюп койгула», — дедим. Мен айттым: «Жерге койсо, чычтымкана, бала келип ичиге чычтымкана болот. Сен музей, эстелик качан гана канча бийикке коюлса, ошончо даражасы жогорулайт», — дедим. «Сен түшүнөсүңөр, силер маданиятты түшүнбөйсүң». Жиним келип айтты, ол ошо Карим Раис өзү менен 15 жаш, 10 жаш кичүү Раис, райондун акими. Качан музейдин, неменин, эстеликтин баасы көтөрүлгөндө гана эстелик болот. Жерде турган эстелик болбойт, дедим. Туура. Азыр 10 метрге көтөрсөң, 15 метрге көтөрсөң, ошончонун даражасы көтөрүлөт. «Ой», — деп адамдар чатап калып деп, «Кантип койгон муну?» — деп таң калат. А жерде турса, мынтип өтүп кете берет жанынан. Далы жагы болсо, буягы тарап шаттап кое берет. Бир жакка болот. Туура айтасыз. Эстелик Туура айтасыз. ошол өзүнүн даражасы менен эстелик болот. Эми эстелик жөн эле коюлбаш керек, биринчиден. Анан Өзгөчө. сиз ушул райондун маданият тармагынын иштери боюнча чоңдорго өзү келип кетишкенсиз да. Өзүңүз зерикпей келе белеңиз райондон? Каяка? Бишкекке, ошо Фрунзеге. Чоңдорго келе берчүкенсиз да. Келип, өзүм буяктан чакырып, көп мероприятияга мени чакырбай койбойт эди. Неме билет да, ал убакта эсептеп эле алы боло Рысбай, бери ким ким деген немелер чыга элек эди менин заманымда. Бизге окшогондорду жөн эле көзүгө сүртчү. Алар кийин өнүгүп, алар чыккандан кийин биз уже пенсионер, олордун аксакалы болуп дагы келдик. Аккордеон менен ырдайт элеңиз. Аккордеон, комуз, чор, кылкыяк, дагы эмне, ошол инструменттин баарын эле биле ойнойт элем да. Бүт эле. Дейлек районунда ошо аккордеонду биринчи ойноп чыккандар бири мен. Дейлек районунда. Баягы сүрөттү көрсөтсөңүз, аябай сымбаттуу, сулуу киши болгон экенсиз, аябай. Эми ол жаш убакта ким эле көрсө, кыздар көрсө, менин жолдошум болсо, балдар, кишилер көрсө, менин балам болсо деген эле киши болгом. Эми аксакал азыр деле көрүнүп турат. Мындай Эми экен да. 92ге кирип, 80ден ашып, 70тен ашкан кишилер сүйлөп, мындай бирдекени айтып бере албайт, атында айтат. Нургазы, биринчиден, абабыздын акылы тетик экен, ден соолугу чың экен, кудай кааласа. Жок, чындай, а 80ден ашкан киши мындай сүйлөй да, албайт. Миң акылдуу бул болсо. Убакыт, өмүр деген бирок өтө берет да. Бул А биз ушундай. ырдап жүргөн кече Жаныбек деген немени биринчи неме ырдап иштебесе, Жаныбек деген жигит токойдо бара жатса, суу чыкпай калды. Анан кийин комузун алып, анан чалдык, анан кийин ол кыз мынтип жооп берди деген. Шол ырды ырдаганымда ыйлабаган адам жок, кол чаппаган адам жок эле. Шону мен ушу жаттап, сону эстебестен кийин мен ырдап жүрдүм. Жаныбек деген жигит. Ушундай. Эми азыр кандай кишилер эмне кылат, билбейм. Акыл эстүүлөрдүн баары эле угуп атса керек бул аксакал жөнүндө. Мына тарыхка кызыккандар же болбосо кебон эмес. Эч курса ошо кулундудан баары Ким эле? баары. Нургазы. Не? Нургазы. Нургазы. Шунча материалды, 50 жылдык материалды жыйып жүргөн бир адамды көрдүңбү ушундай кылып? Дагы бир бар, Абдырахат деген, алтыдан. Өзүнүн ушундайларын ошондой кесиптери бар. Факт, ар бир нерсени мындай болуп атат да, Нургазы. Бул кишиде чоң экспонат турат азыр. Бунун баасы жок. Баа жок. Баасы жок мунун. Бул ошону биз эми тилибиз узун болбой түшүндүрө албай атабыз. Бул жерде эч курса кулундун өзүнөн өтө патриот жигиттер керек болсо, аны алдап салдап ушулардын баарын тартып алыш керек да, ушулардын Бир баардыгын айыл көчүрүп чыгыш өкмөттө керек. ушунча киши чогулуп Мына моундай сүрөттөрдү кара. деген неме деген бул? Неме деген бул Кана тарых? берсеңиз тез. Абабыз кыскасы учурунда чоң кызмат кылалыптыр. Мына ошон кандай фотографтар болгон, ошончо тизип, мынаны кара. Эми мен билбейм, бул кишинин адам тизип бул кишинин мээнетин Кыргызстан кандай баалады, Лейлек кандай баалады, билбейм, бирок ВДНХ баалаптыр. ВДНХ деген саналуу эле кишилер ал жерге ВДНХда. Экен. Мына сүрөттөгүлөр эми менин оюмча бир 80% уже жок болсо керек. Ошондой. Сүрөт экен бул. Ал кездегилер жок. Залда эле стадиондун мындай бир жак бетидеги отурган энди немеге батканча мынаулар ошо стадиондогу тартылган сүрөт, бүт стадиондогу тартылган. Азыр ушундай кылып тарта алабы, жокпу? Азыр тарта албайт. Неме менен ким эки чалдын сонун ошондо өтүп барыптыр да, ушу Бишкектен ушу музейди көрөбүз деп экөө, эки генерал. Эргешалиев. Эргешалиев менен наркы неме, ким эле аты, генерал лейтенант. Мына Лейлектин аксакалдары. Алиев беле, ким эле? Мына. Ошол Лейлектин аксакалдары ошо тургандар. Эми муну ушинтип тартып, чол 80 жыл болсо, 20 жыл, биягы 30, 50 жылдан бери ушуну сактап отурган, жыйып жүргөн менин. Бул чын деле чоң экспонат экен да. Бул калыш керек, бул кишинин мээнети калыш керек. Керек болсо, аба деп сурап алыш керек. Керек болсо, мына борбордук эле тарых музейи алыш керек. Али Эмеде ырас эле Мурат аба Москвадан. Ким эле? ВДНХда. Сизге кол чаап атышат, э? Мурат Жетимишбаев укса, келип алып кетет ал киши, бериң мага деп атат. Москвадан Мына. кол чаап атышат. Терешкова менен Гагаринин ортосунда биз балабыз, семьябыз менен турабыз. Мындай Семейный ансамбль эч кимде менен жок. Семейный ансамбль менен. Көрдүңүзбү, ортосунда 80-жыл. Терешкова менен эме турат. Ошого акыл жетип, ушул жерге сүрөткө Кана түшкөн. берсеңиз. Ушул ВДНХнын эмесин алышыптыр дейт, сыйлыгын. Бул эми мындайча айтканда, ошол кезде Кыргызстандын бир кичинекей үй бүлөсү Советтер Союзуна даңкталыптыр да. Мына почетный Мына абаздын грамоталар антип жатат. мээнети, ийгилиги Муну кара. чоң экен. Почетный грамоталар, көрүң. Мына. Биякта да биттеси жатат, мына грамота. Бул грамотанын саны жок энди, аны айтып отурсаңыз айтат. Бул тарыхта. Атаң көргөн. Ушул кездин кишилери ушундай сыйлыктарды алышкан баардыгы. Ошонун 100 миңден бири сактап калыптыр да бүт нерселерин. Да, абабыз азамат киши экен. Мисалы, мынау фотографты ошо Лейлектен жалдадыңыз да ошондо. Өзүнүн айылдагы балдар. Балдар. Аябай сонун тарткан экен. Аябай эле ошо айылдагы эле балдар. Айтып атам, анал жерде минимум 500 киши турат. 500 кишини азыр батырып тарта алабы, жокпу, мен билбейм ушуну. Жок, тарта албайт. Тарта албайт да. Илгери мынандай эмеси болсо эле, мынтип коюп тарткан. Азыр Немелерим, удостоверение. Документтер. Депутат болуп жүргөн убакта. Айылдык совет. Айылдык советтин депутаттыгы. Көрдүңбү, мына мынандай. Бул жерде биринчи Лейлектин РКС деген жайылгандагы, мына ушул РКСда отурган бала. Бул где-то 70-или 80-жылдардагы неме. Лейлектин тарыхы. А бул мен сабак берип жүргөн жерде, мен каерде, бир жерде менин да сүрөтүм бар. 66-жылы. Мына экен, а. Мен 66-жылы уже мугалим экенсиз да. Мугалим болуп жүргөм. Мектепте кыргыз сабагын мен өтөт элем да. Мынакей. А бул жерге конкурста мына эки кызым менен мынандай чоор ойноп атабыз. Ооз чоорду ойногон кыздардан тарыхта жок. А бул менин өзүм эле сүрөтүм экен. А бул да жаңы сабак, бул удостоверенияларым менен. Илгерки айтып атам го. Муну, бул абабыздын документтерин бүт А бул да менин эмем экен. Ошо илгерки тарыхый личносттордун сүрөттөрү бар экен. Мынабу Ошол кездеги- картайганда, бул ушу Москвадагы сүрөт мынабу. Залда концерт берип жатат. ВДНХга барып карасаң. ВДНХда бир апта жүргөнбүз. Нече жерлерге барып, концерт коюп. Эми олар аз эле да өзүчү. ВДНХнын А бул баары менин дипломун эле алган аз эле. Мына Кулундунун жаңы түшкөн айылдары. Биринчи ана ушундай болгон Кулунду, ана ушундай үйлөр болгон, ошонон келип чыккан. Мына ал энди Кулундудагы бир дагы бир неме экен да. Тукунган жерде. Айрыкча аба турусу. А мына ал менин сүрөтүм. Баба, А, ушуну архив кылып сактап жүрүштү сизге ким айтты, ушуну сактап жүр? Билбейм, мен өзүм Жок, өзү эле, өзү эле. сактаган. Бул кишиде өзүндө Мына тыккандык бар экен да. Мен муну өзүм сактаган, мен өзүм сактабасам, муну бирөө сактай берет. Ким айткан киши да сактабайт, башка киши да. Мен өзүмдө ушундай немем бар. Порядочность бар Сактай экен, турган сактай. буюмумду, кийимимди мен жерге иш таштап же бүктөп неме кылып таштаган адам эмесмин. Баардыгы ушундай нахады туруш керек, мен тарс эткизип кийип кетип, кийип неме кылыш. Буюмумду да ошондой. Инструменттер. Оозунан үлгү ала турган нерсе көп экен. Сиздер кеткенден кийин ар ким ушуну өзүнүн папкасыга салам, азыр аралашып кетти баары. Ушундай турат мына. Тыңдуулук кара. Муну караң, мыналар жыртылды, жаңысын таап келип дагы буга да салат. 92 жашта не то что булары порядка, и бул жери порядкада. Тиргилиги порядкада. Бул 50 эмес, бир Хозяйство порядкада. Үйдүн салынышын кара. Архив экен. Кубанч аба. Бул. Мына сиз азыр 92ге чыксаңыз, мына 20дан кийинки сүрөттөрүңүз да жүрөт. Ушу 70 алты жылдык. 60 жылдан башталганда, 65-жылдардан башталган сүрөт. Буякта 40 жыл болсо, буякта 20 жыл, 60 жыл. 60, 60 жыл. Тарых. Мен башында ошо айтам го, мени ошол окуудан алып калып, ошол неме бар го, алиги неме завод, неме? Ленин завод. Жок, Кучук паркыдагы эле неме бар го. Фрунзе завод, Фрунзе завод. Фрунзе неме, Сельмаш заводко, ошол жерде директор кылып, ошол жерде шайлагандан баштап ишке киргенмин. 2 жыл ошол жерде директор болдум, дом культуранын директору. Анан кийин келип дагы бери жака дагы директор болдум. Ошентип жүрүп, анан үйлөнүп калып, нечинчи, 68, 69-жылы, анан кийин үйлөнүп алып туруп, кетем десем, кетпейсиң, сени биз жокко башка нерселерге алабыз дегенде, 2 айлык айлыгымды бербей койгон, кетип каласың, качып кетесиң деп. Ошондо 2 айлык айлыкты албай эле, бирөөлөрүн менен ушу дос-жарларым багып жүрдү, энди бойдокпуз да. Анан ушул үйдү беребиз, үйлөнөсүң, анан ошол жерде квартираны беребиз дегенде, болсун таштап, 2 жылдык, 2 айлык айлыгымды албастан, военный немелеримди бүт, 50-жылдан буякка баскан жолдордун баарын документ боюнча келе бергенмин. Келип, 60 жылдан кийин Лейлекке келип, анан мына ушуларды уюштуруп, ушуларды чыгарган. Мен өзүм жайым бар, өзүм родумда мен. Эми болбосо мени неме, Сыдыкбек Жаманов деген эле немеден кийин артист барды, здоровый Сыдыкбек Жаманов, көздөрү эле СССРдин эле артисти, Муратбек Рыскуловдун кичи досу болгон. Анан ошол немеден окууду бүтүп бардым, бир неменин квартирасында турам, дуңганмын, немени, уйгурдун. Анан ошол жерде аккордеон ыңылдатсам, анан бир күн эле уйгур ошол немеде, берки драма театрда грузчик да, алегидей жасай коюп, алегидей неме кылып работать. Монап деди, сени бир жерге, мен бир жерге айтты де, айтсам, алып кел ошону деди. Эмнеге десем, мен аккордеон, комуз ойногонумду айткан экен. Ол алиги Сыдыкбек Жаманов деген эң народный республиканын артисти, ошол музыкант таап ал, илгери бир ай кыдырат эди го драма театр турган экен. Айтты, ошого айтсам, алып кел деди. Анан майли эле бардым. Барып эшиктен кирсем эле, Сыдыкбек Жаманов көздөрү мынандай, мурду мындай, каякыда көт. Кимсиң деди. Мына деди, ордо жашпыз да биз энди, ушу 25инен ар жак. Неме, эмне билесиң деди. Комуз ойнойм, аккордеон. Дагы эмне ойнойсуң? Мону ойнойм, муну ойнойм. Ырдайсыңбы? Ырдайсың. Манап деди. Сени мен деди, бир айга немеге алып кетем, барасыңбы деди. Эле илгери ушул артисттер кыдырат да. Майли. Сен билесиңби деди. Адам баласынын тарыхында үч так нерсе жолугат деди. Адам баласы, Сыдыкбек Жаманов деген народный артист, Муратбек Рыскуловдун досу, эң зор артисттин бири. Адам баласыга деди, үч да нерсе жолугат. Карта ойнонду билесиң, ол убакта эле 70 эмне деген карта ойнойт деди алегидей. Жети адам, беш адам 21-ди бөлүп, кулус, кулус деп айтат, ал убакта бир дейт деди, 21. Ошондой карта ойнойсуңбу деди. Жок, ойнобойм, бирок билем дедим. Ана ошо 21 картаны үчтөдөн жети адамга бөлөт. Жети адамдын ичинде бир адамга бир да көзүр түшпөйт деди. Биттеге бир көзүр түшсө түшөт, түшпөсө жок, биттеге түшөт. Бир адамга деди, обязательно үч көзүр түшөт же эки көзүр түшөт. Үч көзүр түшкөн адам баарын утат деди. Бул оюн деди, адам баласынын тагдырында бар нерсе деди. Адам балам төрөлгөндө үч көзүр менен төрөлөт, же болбосо бир көзүр менен, же болбосо совсем төрөлбөйт. Сен түшүнбөй атасың, түшүнбөйсүң дедим, мен айттым. Бою корто адам бар деди. Көзүрү жок ондо деди. Бирөө бар, көзү тырбык деди. Көзүрү жок. Бирөө бою узун деди, мурду кайкы деди. Түшүнүп атасыңбы деди. Булар баары эле көзүрү жок. Жети киши түшөсө, жетөө, жети башка. Ичте битта кишиде үч күзүр бар деди. Үч күзүр бул биринчи адамдын бою деди. Манас бою болсо, Манас бою деди, ким болсо ошол. А эми бою болсо, бети жаман болсо, дагы Манас болбойт деди. Жамаш керек, ормуш керек. А көз тырбык болсо, аны катарта албайсың, дагы Манас болбойт деди. Экинчи күзүрүң сен деди. Көзүң турат, биринчи күзүрүң бою, экинчи күзүр көзү, үчүнчү туз күзүр деди. Дана сүйлөйт, бардык нерсенин кыймылыны. Сен азыр ушундай майлоодо койсоң, сен Манассың деди, Семетейсиң деди. Мындай кылып буягыңа сакал кыйса, бирдебисиң? Жолойсуң. Жолойсуң. Любой нерсеге жарайсың деди. Сенде үч да күзүр Кудай сага бериптир деди. Өзү көзү мындай, мурду кайкыда, көзү мындай катта да, мурду кайкыда. Мына менде сендей эле боюм бар, сенен да күчтүүмүн. Мурдумдун үстүгө бир беле койсом, Манас боло албайм. Манастын мурду мындай кайкы болгон эмес. Сага кол керек эмес, сен менен плюс, менен сен жогорусуң. Мен народный артистмин. Сен баласың, бирок сен менен жогору турасың. Карачы, кандай киши. Түшүнбөдүм, эмнеге келдим экен, кетсем тезирээк деп туруп. 10 күн сүрөк деди, 9-күнү майрам болот, День Победа, 10-күнү кетебиз деди. Бир ай жүрүп, аккордеондо ойнойсуң го, ар дайым ойнойм дедим. Бир ай жүрүп келебиз, келгенден кийин сага кийимим жок дебе деди. Пулум жок дебе деди. Кийим мен алып берем, пул мен алып берем. Өзүм же Москвага, же Ташкентке театральный институтка киргизип келем. Сен бүт күчүң менен обеспечить. Үйүңө даже салам айтпа деди. Жүрөм ушул жерде эле деп жүрө. Битте сага неме эмес, мен сени адам кылам. Мен чоң артист, энди ондой шансы атаң да бербейт Ол да. кезде ал мүмкүнчүлүк да бар эле ошондо. Эмнеге келдим экен, атаңдан көргөз коеюн деп, ушундай жаным чыгды. Чыгыш менен шаар чыктым дагы, тып жолокто такси паксиям жок. Алиги поезддин алиги немесиге отурдум дагы, Лейлекке кетип калдым. Мына. Лейлекке барып, о, күнүгө балдар алып кетет, кечке чыгырдайт эле. Бу жерге баргандан кийин билесиз да. Бир күн часыны карасам, 9:14 болуптур. Секин анан келдим. Бишкекке кайра, Фрунзеге. Бишкекке али киши жаткан хозяин үйгө бардым. Саар менен эшикке чыгып турсам, али неме, уйгурдун келини мени менен тең эле. Манап, келдиңби деди, ушинтип тиштенип. Азыр акаң сени өлдүрөдү же сояды, коч деди. Ата, оны сен каяктагы бир бандитти таап келипсиң деп, оны ыраса уруптур. Мага каяктагын алдап, мен энди ырдатап аккордеон ойной турган киши жок да. Неме кетиш керек гастролго. Акаңды уруп иштен айдап берди, акаң азыр эшик каякта жүрөдү, тез өлөсүң, кет деди. Атаңдын кетип туруп чыгып алып туруп, анан центрге бардым, ушинтип бир жерде ушинтип отурсам, бирөө «Мунап, Мунап» дейт. Карасам, биздин алиги завуч орус. Чё деп, мынтип карасам, ошо «Где ты пропадаешь? Я 2 күн, 3 күн болду сени мен издейм» деди. Кал, бет иш берем деген да олар. «Пойдем» деди, давай. Эмне дешимди билбей калган жерси, нары Фучик паркыдагы неменин, алиги Сельмаш неменин дом культурасы бар, эң зор неме ошол жерде. Фучик паркынын ичиндеги дом культурада. Барды, еврей немеси бар экен, директору. «Мына балакенди сен кыласың» деди. Ол еврей да көрүп мени: «Ой, какой хороший парень. Вот это хорошо. Садись». Отурдум. Бир убакыттан кийин, түштөн кийин алиги онда 6000 бал иштейт да алиги немеде. Заводдо. Заводдо. Кечке курум мына балдар келди, бирөө келди, экөө келди, эртеси залга адам батпайт бала. Кыздар келет, жемпеттин кыздары келди. Ырдайсыз. Өзүмдү немеге апарып туруп жайды берди. Ана, Майша. Мен эди, мен ушунчалык уялчаак элем. Ушу кыздарды ойноп жатканда таңның көргөчкө каккан келдеси деп ойноп ойноп коюп, бияк карап басам, о кыздар ээрчийт. Муну ойно, муну деп, пошел дейм го. Ошентип 2 жыл өттү. Бир күнү досум Ормон Шаршенов деп, Ормон эменин абасы. Алиги ким деген новасы райком секретары болду, исполком болду, немеге. Ушул жактан, э? Азыр бар дейм ал киши. Бар, Орман Орман Шаршенов бар. Шаршенов, бар. Шустрый жигит. Рахмат, ага, сизге. Жүрөбүз тантырап. Сиздин жашыңызда ушундай тунук Барган жерден акыл берген. эгиниге эч кимге наракатыр деген адам менде жок да. Келиң, аксакал, кандай, эй, ой, ой, ой дейт да кимиш көрсө. Мен айтам: «Эй, кудайыма шүгүр, ушу куданын берген мага чоң сыйлыгы ошо, кери кел деп, нары тур дебесин». Азыр барайын эле Министерство культура ушундай. Ушу ийгиликтин баардыгы ушундан башталат. Анан кийин бул неме жери, биздин Кыргызстанда мына ушу мына награда деген сөздү кийинки уктум, буга бир бала берип жаздырыш керек имиш. Азырбы? Азыр ошондой. Азыр ошондой. Асманга учсаң да. Мунун түшүнүгү деле уже туура эмес болуп калды уже. Мен айттым, мен тарыхта пул берип наам алганды албайм дедим. Наам мага артист деген наамды мен вообще албайм дедим. Эмеге эме кылыш керек экен. Абдиламидке. 92 жашта азыр кандай пландарыңыз бар? Пландарым эми шу бир жакшы адам болуп, бир нерсени жазып, бир нерсени ушу калтырып койсо макулмун. Жөн эле ушул өзүмдүн аты жөнүм, ушул менин иштегендерим калып, бир китеп чыгарып койсо, мындай мага ылайык. Тарыхый китеп. Китеп жазабыз, кудай кааласа. Китеп жазылып калса, ошол эле мага болсун. Народный артист, народный артистти берсе да албайм, мен артист болбойм. Мен артист деген сөз жаман сөз өзү. Маданият мыкты кызматкери, жакшы кызматкери десе бирге. А маданияттын эли артисти де, элге артистке мен артист деген сөз өзү жаман сөз. Артист болбойм. Артист деген бир сунуш кылды. Неме кылайын, заслуженный эл артисттин немесин берейин анан кийинкисинде деди. Мен айттым, мен артист деген нерсеге наам бербейм. Мен артист эмесмин, урсаң да кандай деп. Мен жөн адаммын, кызматчымын, маданият элинин кызматчысы, же акыны, же мындай деген эле сөз. Канча жаштан баштап ырдабай калдыңыз же азыр деле ырдайсызбы? Жок, эми азыр эми ушу 90-жылда, 80-жылдан кийин немени таштадым да ушу көбүнө. Ушул жака көчүп келдик, 80, 90-жылдардан неме болдум, музшколдун директору болуп, музейдин директору деп берди. Анан кийин музшколдун директору болдум, дом культуранын директору болдум. Үч директор болгондо мен айттым да: «Мага мынча директор». Мен анан музшколду бир окуучума бердим, дом музейди кемпирим өткөрдүм. Анан өзүм дом культураны, анан өзүм пенсияга чыккандан кийин бир дагы шагиртиме бердим да, мен эми свободный болоюн, койгула деп. Азыр 32 жыл болду пенсияга чыкканыма, 32 жыл. Азыр эмне менен алексиз? Эчтеке менен эле эмесмин, жатам, турам, уктайм, намазымды окуйм, болду. Бирөө келип мени сурап алса, бирөө менен аңгемелешсе, мен эмнеге элек болоюн эми? Адамдарда бирөөнүн эшигине барып каккылашты каалабайм атат. Сиз Раззаков менен сүйлөшүп калдыңыз да? Раззаков менен сүйлөшүп, мындай оозмо ооз сүйлөшмөдүмү, көрүп, ушу картайганда саламдаштык, көрдүм. Бирок отуруп сизбиз деп сүйлөшкөнүм жок. Ол эми 80-, 70-жылы өтүп кетти да. Мындан буяктан 30 болсо, 60 жыл илгери өтүп кеткен киши да ол. Чоңдордон ким менен көп баарлаштыңыз? Таанымал адамдардан, чоңдор дебейин, таанымал адамдардан ким менен? Тааныган адамдардан эми Конду Чалыбанан баштап маданияттын бардык тепкичтегилерин билем. Досу алиги бир оштук ким бир бала деген, ол тең киши болуп, дос болуп жүрдү. Дагы бирөө. Совет министри, энди ол министрлер менен эми мен мончо немем жок, ушу маданият тармагындагынын баарын эле тааныйм эле, бүт өтүп кетти алар баары. Азыр эми ким министр экенин да даже билбейм. Конду Чалыба кандай аял эле? Кончалыба өтө мындай эми токтолгон, көптү көргөн эме аял эле. Акыркы ушу кайсы жылы экени эсимде жок, бир ошо мынандай чоң концерттерге мени ушу 60-, 70-жылдаргача чакырчу эди. Ошондо келгенде төрт кызды, кичинеси ошо Москвадан келген. Кичинесин төртөөнү алып келип, мына немеге киргиз, аэропорттон учкалы элеке кеткен же Самаркандан операция директор бир бала дегенде тааныйт элем. Жетип, ай, мына токто, Кубаныч кеч концертиңерге катышкан экен, төрт кызды немедленно Абдыраим Каш Абдыраим окуу жайга киргизип, дагы өзүнүн кызматка бул жерге, немеге, бир жерге же болбосо карап көргүлө, төрт кызды бесплатно окууга киргизгиле дейт. Майли, мен барып кемпир менен сүйлөшөйүн, кайта келем деп. Анан кыздарымды, чынын айтканда, көңүлүм калгандан кийин кыздарымды окуу жайын бирге де табыштканым жок маданиятка. Көңүлүм калды, мен айттым, маданиятчыл экен дедим. Мен эмне болду, кыздар, тем более кыз бала болсо, эрте күйөөгө кырың бырың дейт деп, анан окутканым да жок, ошо боюнча калып кетти. Азыр эч ким мен үчүн жок. Бирок сиз кандай, ошо үнүңүз кандай эле, народный беле же тенор белеңиз же бас белеңиз? А мен нормальный ушу үнүм. Үнүңүз кандай, эмне дейт эле музыканттар, агайлар? Үнүңүз тенор дей беле же бас беле же эмне эле? Жок, бас эмес, бас жоон эмес, меники жөн эле ушу тенор эле, неме эле. Народный үн. Народный эле ушу эле. Мен көбүнчө ошол убактарда узак узак бир эки ырдачу элем. Жаныбек деген жигит деп эле, Жаныбек Эстебесхан ырдаган да. Ошону толук ырдаганымда залдагы отурган кемпирлер ыйлайт эле да, ушундай адам да болот экен, ушундай жигит да болот экен. Көп адам ыйлаганын көргөм да. Бул убакта энди мындай немерээк эле. Адамдар таза болгон. Таза болгон. Таза ошол музыка. Ошо Жаныбек деген неме өтө мени көп көтөрдү. Элдердин жан дүйнөсү да таза эле да ол кезде. Анан жөнөкөй элдик ырлардан ырдап, комуз менен, аккордеон менен ырдачу элем. Таза эле көп бакырып өкүрүп эле ырдап жатып качып эместен, керек керек жерде гана ырдап койчу. Уга турган гана жерде. Анан өзүм үйрөтчүмүн бирөөлөргө. Ошентип отуруп, тарых, мына ушул нерселердин баары ушу жыйылып жыйылып папка папка болуп калып кетти эми. Мына уну Ысхак Разаковдун баласынын колу бар деп эле ошентип кармап калдым. Башка дагы ошого окшогондор да энди. Музейде жатса, бул алгече эки киши бар, анан ошонун катарга мен да кошулуп калгам. Мына Манап Кажигитов, ананча 12, 12, 14 киши. Мына китеп о качан чыккан. Мынау Берип турсаңыз. Сумкаларыңызга дагы 50 жыл болгон сумка го дейм мынау. О, мына ошо совет доорундагы элеги илгери ошондой сумка мода эле. Бул жаңы портфель эле, бул да ушинтип жыртылды. Нургазы, кыскасы, биз мындай кишилерди баалай албасак, уят иш өзүчү. Бизде көп мындай баалуулуктар бар. Сөзсүз эле бир совет министри болуш керек же министр болуш керек да. Бир могу кишинин башка ишин айтпай эле коелук, ошо 60 жылдан бери чогултуп жүрүптүр. Бул кишинин эле тарыхы эмес, ошол кишинин ушул ошол доордун адамдарынын эмеси. Андан сырткары Кайрыктар деген. Семейный ансамбль деп 80-жылдары Кыргызстандын бир үй бүлөсүн ВДНХга, азыр түшүнөт, мен теңдүүлөр. Күмүш медаль берди. Всесоюзный достижение народного хозяйства, эң биринчи орунду ээлегендер ошол жердин медалдарын, ошол жердин дипломдорун алчу, ошондой диплом алган киши экен. Тем более 92 жашта экен абабыз. Ушул кишинин бир кадырын билип, мен ойлойт элем, именно Лейлектин ошо кулунду дагы балдары билсин. Андан сырткары эми мына министрликтер дагы эле акыл эстүү, маданият министрлигинде акыл эстүү кишилер турат. Эргеш Алиев, генерал Эргеш. Тем более ошол бүт Калинери Үсөнбек. илгерки эмелердин баардыгы бар экен да, кыскасы. Шолор жүгүрүп ошо Оштон келип, ошо немени, ушул келет экен, шуну Разаковдун музейин ачат экен деп, ошол жерден. Өз колу менен ушул экспонаттарды жыйнаптыр да, аксакалдын Калыйнур мээнети чоң экен. Калыйнур Үсөнбеков бар. Генерал лейтенант, онда Советтер Союзунун баатыры генерал лейтенант деген жок эле. Биринчи генерал лейтенант болуп чыккан киши, өтө жакшы киши эле. Барып колумду кармап. Биз ушуну жеткире албасак, жакшы болбой калат, Нургазы. Эми аракет кылып, өзүңдүн канчалык немең болсо, мындай элеги улуу кишилердин менен жолуктуруп, алар менен сүйлөштүрүп, элегидей сен мындай кыл деп приказ бере албайсың эч кимге. Өзүң таанышыңды чакырып, ана ушундай бизде улуу инсаныбыз бар, мына ушундай деген кишилер, ушуну эмне үчүн бар, мынандай деп алиги айтсаң, ол бирге айтып, бирге айтып, эми жогорактан эми бир бул эми мен мунан. Мындай наам алып же бир значок алайын деген оюм жок эми, меники өткөн эми. Адал эмгек пешенетер. Бул адал эмгек. Жыттанып атат, түшүнүп атасызбы? Бул Анан мына орустун философтору, дүйнөнүн философу айтып атат, порядок болуш керек деп атат го. Ушул аба жөнөкөй ошо музыкант да, жөнөкөй музыкант, жөнөкөй маданий кызматкери ушундай порядканын эсебинен, ушундай тартиптин эсеби менен ушундай ийгиликтерге жетиптир да. Бала чакасы деле ошондой болуш керек. Мына ушул Мына үйлөрдү кара. Баары сайда калса, калып кетет эди да ушул. Анан сырткары мына жерде. Мына эл өзүн өзү багып, Өзүн өзү багып атат. дыйканчылык кылып, соода кылып, курулушта иштеп, анан ушу эл байыдыбы сиздин оюңузча? Эл жакшы, өзү эми байлаган байып жатат, байыган байып атат. Эми ол байыганын да эки жолу бар. Бирөө адал эмгек менен болсо, бирөө шыроондук менен да байып аткан толуп атат. Адал эмгеги менен байыган азыраак. Эми байыган бар, азыраак. Аны жок деп болбойт. А эмне олорго иштеп кетет дей албайбыз. Эми байса, бай берсин. Бизге неме, мага зыян тийбесе болду да, эми эмне кылам эми. Мана баба, эми өзүңүз ушу 92 жаштагы кыялыңызды, планыңызды айтып коюңузчу экенсиз. Ушу 92 жашта эмнени кыялданасыз? Эмне планыңыз бар? Адам баласы ааламда көп нерсени самайт, санайт. Баарын эле Алла Таала буга бербейт, керек адамдарга өзү ылайыктууну берет экен. Биз жаш убагыбызда согуш башталды деген, герман уруш ачыптыр деген кагаз келгенде, мен 6-7ге кадам койгон элем. Ошол кагаз ушул күнгөчө көзүмдө турат. Ушул сөз. Герман уруш ачыптыр. Онун бери канча адам өттү. Мен Кудайга шүгүр, аталарыбыз барып келди, акелерибиз барып келди. Элибиз кырылды. Бул баарын көрдүк. Кыйынчылык заманды да көрдүк. Азыр эми ким иштесе, ким ак мээнет кылса, Алла Таала берип атат. Эми бирөөдөн үмүт кылбаш керек, өтө эле ынбай болбош керек. Баардыгыбыз элди ойлоп, эл менен бирге, ушу эл менен эл болуп жүргөнгө не жетсин. Биздин тилегибиз, биз бир убакта жалаң аяк, жалаң бут карды кечип, жер караргандан баштап дагы бир кар түшкүчө жалаң жүргөнбүз. 45-жылдан 60-жылга чейин жалаң аяк жүргөнбүз. Мына азыр эмне десек, баары даяр. Бул да бизге берген ырыскы, азыр элдин жаштарга берген ырыскы. Ошонун үчүн мен адамдарга айтам, ким айткандай, ошо ким ак болсо, Алла Таала акыры берет. Ал ак болгула, сак болгула, адамдарга жардам кылып, кайры кылгыла, колуңардан келсе, жакшылык кылгыла. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Бизге окшогондор бата берип гана ушу отуруш насип кылсын. Ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук. Дайыма жолуңар шыгыр, жолдошуңар кызыр болсун, туугандарым, өлкөлөрүм. Ак эмгек менен жүрүпсүңөр, мына көрүп туруп мен да силерге ыраазы болдум. Ишиңерге ийгилик болсун. Бак карап кыдырды алсын, кетпес дөөлөт, кең пейилди берсин. Алла Таала тилегиңерди кабыл, мурадыңарды асыл кылсын. Жакшылык күндөрдө дагы жолукканды насип кылсын. Бирге отуруп дагы бир чай ичкенде Алла Таала буйрсун. Баарыбызга тилегибиз ак. Рахмат.